Күчтүү аймак көнүккөн мамлекет. Акыркы 3 жылдан бери региондорду жакшыртуу колго алынып, кайра иштетүүчү ишканаларды колдоо, социалдык объектилерди куруу, калкты таза суу менен камсыз кылуу, ирригация, жолдорду оңдоо алдыңкы орунга коюлуп келет. Президент Сооронбай Жээнбеков бул иш-аракеттердин жүзөгө ашырылышы менен таанышуу үчүн Ысык Көл облусуна барды. Кенен Айпери Самат кызы баяндайт. Региондор өлкөнүн тиреги, аймактарды өнүктүрүп, бүт республика жарандарынын жашоо турмушун жакшыртуу менен тыгыз байланышты. Президенттин жарлыгы менен акыркы 3 жыл катарынан региондорду өнүктүрүү сакталып, аймактарды көтөрүүгө өкмөт жергиликтүү бийлик өзгөчө көңүл буруп жатат. Финансы институттарынын 70%дан ашык каражаты элетке жумшалууда. Алсак аймактардагы долбоорлорду өнүктүрүү боюнча мамлекеттик саясатка ылайык. Россия кыргыз өнүгүү фонду 2018 жылы Ысык Көл облусунун Аксуу районундагы Айкос Эко компаниясына өндүрүш жана заманбап жабдууларды алуу үчүн бош турган имаратты оңдоп түзөгө 590 000 доллар насия бөлүп берген. Туруп калган, токтоп калган тойкананын ордуна компания бизден кредит алып, 590 000 доллар кредит алып, ошол зданияны толук модернизация өткөрүп, жаңы японский швейный машинкаларды алып, азыр мына Кыргызстан боюнча униформа тигип, аябай чоң салымын кошуп атат Кыргызстан экономикасына. Бул аябай жакшы проект биз үчүн, анткени региональный проект, региондордо жайгашкан 58 мына жумуш орунду түзүп, көбүнчөсүн мына биздин аял заттарыбызга жумуш орун түзүлдү да. Ишкана 120 адамды жумуш менен камсыз кылууга мүмкүнчүлүгү жетет. Бирок коронавирус инфекциясын жуктуруп алууну алдын алуу максатында азыр 60 кызматкер иштеп жатат. Компания занимается производством специальной защитной одежды для сотрудников горнорудных компаний. Компания токен жана нефти кайра иштетүүчү компаниялардын кызматкерлерине, негизи эле өмүрүнө, ден соолугуна коркунуч келтирген компанияларда иштегендер үчүн атайын кийимдерди тигет. Роспотребнадзор менен атайын кездеме алып келүү боюнча келишим түзгөнбүз. Анан коронавирус инфекциясын дарылоодо кийилүүчү кийим даярдоо сунушталган. Для производства защитной одежды при работе с зараженными COVID. Кызматкерлердин квалификациясын жогорулатуу жана тажрыйба алмашуу үчүн аларды Казакстан жана Россиядагы ишканаларга жиберип турушат. Алдыда Каракол шаарындагы кышкы эс алуу базасы үчүн лыжа тебүүдөгү атайын кийимдерди тигүү пландалып жатат. Компания негизинен ар кандай ишкана, уюмдар, анын ичинде өлкөнүн күч түзүмдөрү үчүн атайын кийимдерди тигет. Мы получили финансирование от РКФР на приобретение. Биз чийкизат алуу үчүн РКФРден насыя алганбыз. Кездеме сатып келүүгө ушул жума ичинде биринчи траншын алабыз. Буга чейин өзүбүздүн каражатка алып келсек, насыя өндүрүштүн көлөмүн кеңейтүүгө керек болду. Ошондуктан аталган фондтон насыя алдык. Для того, чтобы масштабироваться, развести больше, нам нужно было это финансировать. Жакында ушул компаниянын негизинде COVID-19га каршы жаңы компонент ачтык. Бул швейный цехтин базасында азыр средство индивидуальной защиты деп коет биздин докторларга комбинезондор да. Ошо атайын кыска мөөнөттө 100 000 доллар бекитип бердик дополнительный. Ушул 100 000 доллардын эсебинен азыр бизге бир топ жанагы сиздер тигилип бүттү, жакында уже мына региондорго таркалат. Ишкананын ураны кыргызстандыктарды ата мекенди көндүрүштөгү кийимдер менен камсыздоо. Биздин айыл үчүн аябай чоң жетишкендик болуп саналат. Мисалы үчүн айыл жергесине бизге жетиштүү деп ойлойм. Бизге кыз келиндер деле көбүрөөк келип иштесе мындан да жакшы болмок. Бардыгы эки маал тамак берилет, ысык тамак, бардыгы обеспеченный болот. Көптөгөн кыз келиндердин баары эле шаардан келишет, айыл жерге жекеден келишет. Буюрса иштерибиз баары жакшы. Президент Сооронбай Жээнбеков Ысык Көл облусуна болгон иш сапарынын алкагында ушул текстиль ишканасынын ишмердүүлүгү менен таанышып чыкты. Мамлекет башчысы ишкана жамааты менен баарлашып, аймактарды өнүктүрүү боюнча мамлекеттик саясаттын алкагында өкмөт түзүмдөрү, жергиликтүү бийлик менен өлкөнүн каржы институттары, жер жерлердеги ишканаларды колдоого артыкчылык менен көңүл бурушарын белгиледи. Айтымында региондордогу орто жана чакан ишкерлик субъектилеринин каржы ресурстарына жеткиликтүү болушун камсыз кылуу максатында мамлекеттик кепилдик фонду түзүлгөн. Президент өлкөдө түзүлгөн кырдаалды эске алуу менен Айкос Эко ишканасынан кайра профилдештирилген ишмердигин канааттануу менен белгилеп, ишке тартылган мамлекеттик органдар менен жергиликтүү бийликтин көңүлүн атылган ишканага мындан арадагы көмөк көрсөтүүнүн маанисине бурду.
жылдағы түзілген ОРЮ қырдалда ішкердікті қолдау бағытында бір топ іш әрекеттер жасалып, тиешілі қаржы институттары менен іш алып аралуда. Кейінгі жылы ішкердік субъектілерді қаржылау атайын программасын жүзеге асыру үшін қаражат 40 миллиард сомға чейін көбейтіледі. Ал эми быйыл аталған программа бойынша қаржылау көлемі 14 миллиард сомдан кем болбойт. Өлкөдө қайра иштетүү өнөржайын колдоо аймактарды өнүктүрүүнүн алкагында артыкчылыкты ойдон калаарын президент Сооронбай Жээнбеков Каракулдогу Акбулак Плюс сүттү кайра иштетүүчү ишкананын ишмердүүлүгү менен таанышканда дагы белгиледи. Мамлекет башчысы ишкананын жамааты менен баарлашып, экологиялык таза азыктарды жеткирүү жолу менен экспорттук потенциалды өстүрүү өлкөнүн артыкчылыктарынын бири болуп саналарын, ошондуктан муну толук кандуу колдоону зарылдыгын баса белгиледи. Кандай алганда дагы биздин айылчылык продукциясы бул конкуренцияга туруш керек да. Ким менен болбосун. Азыр эң технология өсүп атат көп тармактар боюнча. Өсүп атат да. Аларга туруш бере албайбыз биз ачык айтканда. Бирок айыл чарбасы боюнча биз таза экологиялык таза продукцияны конкуренция кылабыз. Президентке ишкананын өндүрүштүк кубаттуулугу суткасына 20 тонна сүттү түзөрүн, сезон убагында күнүнө 60 тоннага чейин сүттү кайра иштетерин маалымдашты. Облустагы ири ишканалардын бири болуп саналган заводдо майсыздандырылган кургак сүт, каймак майы жана катуу сырдын бир нече түрү өндүрүлөт. Ишкана бир топ кабыл алуу пункттарына жана муздаткыч жайларына ээ. Бул жерге Каракол шаарынын Түп, Аксуу жана Жетиөгүз райондорунун жергиликтүү фермерлери сүт өткөрөт. Завод Ысык Көл облусундагы райондордун 70ден ашуун айылдарындагы 6000ден көп дыйкан чарбалардын сүтүн кабыл алууда. Муну менен бирге аймактагы айыл чарбасы өнүгүүдө. Жакынкы жылдары ишкана сүт өндүрүү көлөмүн суткасына 70-80 тоннага чейин көбөйтүп, күнүнө 10 тонна сыр чыгаруу кубаттуулугу менен европалык деңгээлдеги автоматташтырылган сыр линиясын жана коюлтулган сүт өндүрүү боюнча линияны ишке киргизүү керектүү атайын жабдуулары бар сүттү кабыл алуу пункттарынын санын көбөйтүүнү пландаштырууда. Акбулак Плюс кант сүт менен биргеликте Кыргызстанда Белая река соода маркасынын астында өздөрүнүн продукцияларын чыгарууда. Ошондой эле Россия, Казакстан, Тажикстандын рыногуна экспорттоп жатат. Кийинки жылдан тарта Кытайга чейин жеткирүү пландалууда. Мындай ишканалар менен аймактардын социалдык экономикалык өнүгүшүү камсыздалат. Президент жергиликтүү калктын жумуш орундары маселеси чечилип жатканын канааттануу менен белгиледи. Аймактарды өнүктүрүү боюнча саясат региондордо жумуш орундарын түзүүгө багытталган. Биринчи кезекте ички жана тышкы миграция көйгөйлөрүн чечүүгө жардам берип жатат. Президент мындан ары дагы мамлекет тарабынан зарыл болгон жардамдар көрсөтүлөрүнө ишендирди. Азыркы тапта бардык мамлекеттик органдардын негизги күч аракеттери коронавирус инфекциясы пандемиясы менен күрөшүүгө багытталган. Буга карабастан жер жерлердеги реалдуу секторду жана ишкерлерди колдоо унутта калган жок. Бюджеттин жана тартылып жаткан инвестициялардын каражаттары мындан ары дагы өлкө экономикасынын калыбына келтирилишинде өзгөчө ролду ойногон чакан жана орто ишкерликти колдоого багытталат. Акыркы жылдары региондордун дареметин арттыруу үчүн инфраструктураны жакшыртуу да колго алынган. Аймактарда өнүктүрүүнүн алкагында жолдор оңдолуп жаткан учур. Президент иш сапарынын алкагында Ысык Көл облусунун ички жолдорун реконструкциялоо жана курулуш иштери менен таанышты. Азыр Каракол шаарында башкы көчөлөрдүн бири болгон Жусуп Абдрахманов атындагы көчө оңдолуп түзөлүүдө. Бул каттам 50 жылдан бери ремонттоло элек. Жалпы наркы 74 миллион сомду түзгөн бул жолдун ремонту ноябрга чейин аякташы керек. Долборду Ысык Көл облусунун өнүктүрүү фондун башкаруу боюнча дирекция каржылоодо. Аталган жолдун жалпы узундугу 2 километрден ашык. Буга чейин 673 метри реконструкцияланган. Бул Карасаев, Коюнгөзов көчөлөрүнүн аралыгы болуп саналат. Бүгүнкү күндө Абдрахмановдон Токтогул көчөсүнөн тартып Прижевальск көчөсү өсүнө чейинки 1100 метринде капиталдык иштер башталды. Ушундай эле реконструкция Аксуу районунун Теплоключенко айылында дагы жүрүп жатат. Мында 3 көчөдө асфальт төшөлүүдө. Ушул айдын соңуна дейин аяктоо пландалган. Президент аталган айылдагы жергиликтүү кеңештин депутаттары менен баарлашып, өлкө аймактарын өнүктүрүү маселелери, анын ичинде транспорттук коммуникацияны жакшыртуу жөнүндө пикир алышты. Айтымында өткөн жылдары ички жолдордун көйгөйүнө аз көңүл бурулган. Жергиликтүү тургундар болсо жолдордун абалынын начардыгы боюнча арызданып келишкен. Айрым аймактарда каттамдар талкаланып да калган. Азыр ички жолдорду куруу жана оңдоо өзгөчө көзөмөлдө турат. Президент жүргүзүлүп жаткан мамлекеттик саясатка ылайык республикалык бюджеттен жыл сайын район борборлорунда 3 чакырымдан кем эмес жолдордун оңдолуп жатканы тууралуу эске салды. Белгилей кетсек, былтыр 40 райондун борборунда жана 80 шаарда 140 чакырымга жакын жол асфальтталган. Быйыл 150 километр жолду асфальттоо пландалууда. Айпери Саматкызы, Бакыт Кыязов, Эл ТР, Ысык Көл облусу.